Ukraine's counterattack began around the southern city of Kherson back in July. Украина түштүктөгү Херсон шаарынын маалымдагы контур чабуулун июлда эле баштаган. Москва ошондо бул жака аскер жана техника жиберип позициясын бекемдеди. Сентябрда Украина Харковдо чабуул баштап, орус аскерин капыстан басты. Ошол чабуул дагы деле уланууда. Логистикалык жактан абдан маанилүү болгон Лиман шаарын алгандан кийин Украина күчтөрү Москва аннексиялап алган аймакты карай жиреп баратат. Украина ошол эле убакта түштүк тарапта дагы алдыга жылыш жасап жатканы байкалууда. 3 айга созулган басаңдоодон кийин өткөн түнү украиндердин ыкчам чабуулу башталганы жөнүндө жайнаган кабарлар келүүдө. Президент Зеленский түнкү кайрылуусунда Херсондун түндүгүндөгү 2 кыштактын бошотулганын билдирди. Ал балким картинаны толук айткан жок. Херсонду кайтарып алуу Киев үчүн албетте зор сыйлык болмок, бирок буга жетүүгө али көп бар. Бул райондо Россиянын аскери көп. Бирок Москва азыр аскердик мобилизация жарыялап, армияны толуктарбай аткан чагында бир эле учурда 2 фронтто тең олуттуу коркунучка дуушар болууда. Россия аннексиялап алган аймактарда карапайым элдин жашоосу ого бетер оорлошту. Эркектер аларды орус армиясына чакыруу аракети болуп жатканын айтууда. Ал эми оккупацияланган аймактардан Украина көзөмөлдөгөн аймакка качкандардын чоң агымы дагы тартылып калды. Запорожьедеги кабыл алуу пунктунда күн сайын миңдей адамды кабыл алып жатышкан эле. Бүгүн эртең менен алардын саны 30 чакты эле болду.